Sizler klinikalık medisinalık tez yardım beruu ооруканасынын кабыл алуу бөлүмүндө турасыздар. Жаракат алгандардын баардыгы ушул кабыл алууга келет, кабыл алуу бөлүмүнө. Бул жерден болушунча жардамды көрсөтөбүз. Көбүнчө эле амбулаторно жөнөткөнгө, амбулатордук дарыланууга жөнөткөнгө аракет кылабыз. Оорураактарын, орусча айтканда тез жолдорктарын биз алып калабыз. Жаткырабыз. Жаткырабыз. Бул жер биздин кабыл алуу бөлүмүнүн регистратурасы, ресепшени. Бул жерде бүт историялар ачылат, кыздар, мессиздер документтерге түшүрөт. Бейтап түшкөндөн баштап, бул жерде бизде смотровой деп коет. Бул жерде бейтаптарды биз бүт чачынан баштап бутуга чейин чечиндирип карап, кайерде кандай травмасы бар. Бул жак биздин гипсованы, кол буту сынып келгенде, амбулаторунук жөнөтө турган болсо, или жаткыла турган болсо, боорукту биз гипстейбиз. Бул жерде баягы ладышка деп коет, кызлашык. Сырткы ички кызлашык сынганда боорукту гипстелет. Көбүнчө эле амбулаторунук дарылоого жөнөтөбүз. Түздөп ордуна коюп, бул жерде эки жагындан тең аябай жакшы көрүнүп турат. Бул малда биз бир айдан бир жарым айга чейин лабразын деп коет, стрема деген гипсовый лангет салабыз, моркинде аз тартканыңыздардай. Анан кальций препараттары жазып беребиз, амбулатордук түрдө дарылат. Буюрса ушул бойдон жакшы эле бүтөт. Бул жеңил сиптилет да жок, операциянын бетапка кереги жок. Ушул бойдон бүтөт. Бул жерде биз келген бейтаптарды экстренный порядка деп коет, срочно рентген тартабыз. Бул биздин рентген лаборанттар, рентген аппараттар бардыгы современный. Кечинде ошо жумуштан келаткандан кийин таксиден түшүп, ошо таксиден качам деп жолдун берки бетин өткөндөн кийин кулап түштүм. Кулаганда эле ошо өзүмдө эз учумда билбей калдым. Эметип карды кармаган бойдон эметип карс эте түштү. Ошо турайын десем тура албай калып, анан күйөөм чакырып, күйөөм үйгө көтөрүп кетти. Анан эртеси ошол күнү эле күйөө балам, кызым, күйөөм үчөө келип бутумду рентгенге түшүрүп гипстетип, анан үйгө алып кетишти. Сынган дейт да эки жеринен. Болуп бираз күн суук болгондо жаракаттар көбөйөт. Бул эмне менен байланышкан? Негизинен бул кыш мезгилинде жол тайгак болот. Машинанын ылдамдыгы жанагындай тормозной путь деп коет, ошолор узарып кагылышуу көп болот да. Ошонун ичинде анан пассажирлер көбүнчө жаракат алып калышат. Жаракаттар негизинен кандай түрлөрү бар? Көп. Могу скелеттен көрсөтүп келсек, негизинен бул баш сөөгү, баш сөөгү боюнча жанагы мээси чайкалат дейт го, ошол жаракат негизинен көп кездешет. Бул жыгылганда болушу мүмкүн. Машина менен сүзүшкөндө болушу мүмкүн. Андан кийинки олуттуу жаракаттардын бири могу омуртка сынат. Перелом позвонков деп коет, но омуртка көбүнчө сынганда ичиндеги жүлүм болот, ошо жүлүмгө доо кетип калат да, кысып калат. Ошол бул аябай серьезный травма болуп эсептелинет да. Моюн омурткалары бизде кайсы убакта көп сынат? Бул моюн омурткалары жай мезгилинде сууга секиргенде. Биздин статистика боюнча бир жылда 7-8 случай болот. Ошол моюн омурткасы сынып, ичиндеги жүлүмдү кысып калып, оорулуунун колу буттары иштебей калган окуялар бир жылда орточо эсеп менен 7-8 оорулуу бизге кайрылып турат. Баллондон жыгылганда ошо көкүрөк омурткалары, бел омурткалары, могу жамбаш сөөктөрү, скелет сөөктөрү баары сынат да. Анан эле бир жакында бир аябай резонанстуу окуя болуп, жаш кыз ошо баллондон жыгылып, мээси катуу чайкалып, сөөктөр, мээс черептин сөөктөрү сынып, травма несовместимой жизни болуп, аны сактап калууга мүмкүнчүлүк болгон жок. Бут сөөктөрү, кол сөөктөрү, кабыргалар бул көп кездешүүчү травмаларга кирет. Травма алгандан кийин биринчи жардамды туура көрсөтүш керек да. Жерде бизде болот, могу лыжадан жыгылганда, тияктан жыгылганда, омурткасы сынганда, чоң моундай сөөктөр сынганда шалактатып алып келбеш керек. Буну деген ошол жерден шинировать этиш керек. Омурткасы сынганда түз
катуу жерге жаткырыш керек. Анан кийин тез жардам кызматын чакырып, атайын катуу носилка менен көтөрүп алып кириш керек. Сан сөөктөрү сынганда буну шалактатып көтөрүп келсе, сөөк деген учу острый болот да, кесип кетиши мүмкүн. Ошон үчүн буну шинировать этиш керек. Колунда эч нерсе жок болсо, бул сынган бутун сынбаган бутуна байлаш керек. Стараемся тугенько связать. Негизи эле травма албаш үчүн бир элементардык эмелер бар да, азыр кышында 1-2 совет бергим келет эле, туура жыгылганда билиш керек да. Айрыкча мындай жылгаяк жерден басып баратканда колду чөнтөктөн чыгарып алыш керек. Себеби бут тайганда адам колун чөнтөктөн чыгарганга жетишпей калып, башы менен түшөт да. Ошон үчүн колду чөнтөктөн чыгарып, кадамды бир аз азыраак кыска-кыска коюп, кичинекей кадам менен басыш керек да, жылмаякка жерден. Анан эсле бут тайып жыгылганда адам группироваться этиш керек. Анан капталга жылганга аракет кылыш керек. Чалкасынан эмес, бети менен эмес, капталга жылганга аракет кылыш керек. Анан баш сөөк менен тийбегенге аракет кылыш керек. Ошондой бир элементардык правилдар бар, ошону сактай билиш керек да. Анан сынып калгандан кийин эсле туруп жыгылып эме болсо, сынык болсо сразу эле көрүнөт, деформация болот, отек болот. Анда тез арадан ичинде врачка кайрылыш керек. Врач анан аяктан өзүн кеңешин берип дарылайт андан ары. Бир күндө бизге 100-120 кишиге жакын кайрылышат. Кышында бир аз көбүрөөк, жайында бир аз азыраак. Ошонун 20-30 күнүгө жаткырылат. Анан могу сөөктөрү сынып эме болгондон кийин пландуу түрдө сынык операция жасалат. Өзү негизи сынықты операциясын биринчи 5 саатка чейин шишик өсүп кеткенге чейин, же болбосо шишик тарагандан 5 күндөн кийин, 5-6 күндөн кийин жасаш керек да сынықты. Анан сынықты бул операциялардын түрлөрү көп, анан бул сөөккө, жамбаш сөөктөрүн өзүнүн түрдө операциялар бар да. Ичиндеги обследование барылып бекер болот. Единственный биздин проблема могу сөөккө койгон импланттар бизде жок. Имплантты оорулар өзү сатып алат. Барат эле куртканы кийип колума кийип аткам, анан тайганда колум чыкпай калды курткадан, анан бутума отуруп калдым да, басып жыгылып калдым. Ушуну кырс деген үндү уктум да буттан, сынды дедим. Анан эч ким жок эле жанымда, телефонду алып эле ийниме чалдым да, чалып келип калдым. Келип такси менен келдим, мен машинага минип кетесиң дедим. Анан келип анан иним бияка алып келди, көрүп больницага 3-4 күн больницага алып келди. Анан ушул ушул жерде ошондон бери 5-ден бери да, эсеби бүгүн канчанчы жыл болуп калды, ушундай ушу кокустан эле жыгылып калдык жерге. Ошондон сынып калды бутум, мындай кайрылып калды бияккачы. Бул жерден чырт эле үзүлүп кетти да чоң сөөктөн. Бул байке өзү дагы ушул бийиктиктен жыгылып, согончок сөөгүн ачык түрүндө сыныгын алган. Байке өзүнүн бир немеси ушул дагы коштогон кант диабет оорусу бар. Ошого баягы биз кант диабети менен түшкөн больнойлор бизге кичине оорураак болот да, андай больнойлор дарылаш баягы сахарын эме кылыш керек, кант сахарын коррекция кылыш керек, анан баягы кичине баягы оорчулуктарды туундурат. Бул байкебиз эми бүрсө бир 3 айда сөөгү бүтсө 3-3.5 айда бул аппаратын чечебиз. А башка жерлерге салынганда эми көпкө чейин жүрүп калышы мүмкүн. Сөөк негизи өзү баягы эме боюнча чоң сөөктөр 1 жылга чейин да өзү бүтө турган. 8 айдан 1 жылга чейин бүтөт чоң сөөктөрчү. Ошон үчүн биз баягы койгон фиксаторлорубузду 1 жыл, 1.5 жылдан кийин алганыбыздын себеби ошондон да. Так эми азыр эми билбейм эмнеге байланыштуу болуп калды, экологияга байланыштуулубу, образ питания болуп атабы. Сөөктөр негизи эле кечирээк бүтүп атат да. Мурда мисалы үчүн бир 4 айда, 5 айда бүткөн сөөктөр азыр 7-8 айга чейин өсүп кетет. Мен эми ушул мүмкүнчүлүктөн пайдаланып айтат элем, баягы бизде элдин көбү азыр немеге өттү? Көбүнчө сидячий образ жизни. Телефон көрүшүп эле, балдар деле, возрасттагы кишилер деле кыймыл аз. Айтат элем, көбүрөөк кыймылдаш керек. Анан биздин балдардын көбү могу газировкалардан болуп атат да. Ошо бүт газированный напитоктордун баары булар сөөктөгү кальцийдин баарын вымывать этип чыгарат да. Биз наоборот берген кальцийибиз аягы сөөккө жетпей эле газировканы наоборот чыгарып салат. Даже сөөктө болгон кальцийлерди дагы чыгарып атат да. Уже остеопороз деген проблема. Спиртные напитки, крепки, пиво ошолордун баарын биз айтат элек да. Тамеки тартуу булардын баарын азайтыш керек. Негизи өзү эле сөөк бекем болуш үчүн көбүрөөк кыймыл керек да. Канча кыймыл көп болсо сөөк ошончолук бекем болот.